Туугандар, ассаламу алейкум! 12 январь 2025 жыл, Бишкек шаары. Кечки курстарга көз жүгүртүңүздөр, туугандар. Моссоветти көргөзүп беребиз. Алдыда көрүңүздөр, бул жакта кандай. Видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар, ошондо ар дайым көрүп турасыздар. Азия трейдтен баштайлы. Азия трейдте кандай болуп атат, көрөбүз. Мынакей, доллар бул жерде 87,25, евро 89 63 тыйын, рубль 85,5 тыйын экен. Туугандар, мына, эл көп бүгүн жекшемби күнгө карата. Бул жерде доллар 87 сом 25 тыйын, рубль 85,5 тыйын. Сити Про. Сити Продо доллар 87 сом 25 тыйын, рубль 0,854, 0,854 тыйын, туугандар. Мурас акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 25 тыйын, евро 89 сом 90 тыйын, рубль 85,5 тыйын, сатуу 87 тыйын. Дээрлик Моссоветте ушундай экен, 85,5 тыйындан көпчүлүгү. А могу ылдыйрагы, мына, доллар 87 сом 25 тыйын, евро 89 сом, рубль 0,854 тыйын. 1000 рубль тапшырсаңыз, 854 сом болот, сатып алсаңыз, 869 сом болот экен. Ушу менен видеону аяктайбыз, туугандар. Сак саламатта туруңуздар. Айкүрдө доллар 87 сом 25 тыйын, рубль 0,854. Доллар боюнча айтсак, көпчүлүк адамдар доллар сурап жүрөт, обменкаларда доллар жок дейт. Ой пикир комментарий калтырыңыздар. Жекшемби күнгө карата көрдүңүздөр.